Пострадавший есть? Нет, нет, никого нет. Байқашуызша өлкөдө өртүн тез-тез катталуусу нормага айланып бараткандай. 23 сентябрь күнү борбордук аянтта Audi үлгүсүндө унаадан чыккан тилсиз жоо аз убакыт эле машинаны күлгө айланткан. Бул окуя кече күнү 14:30 чамасында катталган. Өзү түштөй баштады, сезген жокмун бирок. Бирок түшүлө сезген жокмун, бирок тияка бияка айланып, тияка бияка айланып жөнө турганмын, жөнө турган менен бирип алды эле. Өтө эле кеми болуп кетти, түтөп кетти, түтөп көбөйүп кетти да. Азыр өспөй деп калдым, өзүм коргоодон караче. Эме кылып калдым да, машинаны иштеп калдым. Жабырлануучунун айтымында жанында жанаша турган дагы бир жеңил унаа өрттүн кесепетинен күйүп кеткен. Азырынча тийиштүү тармак бул боюнча үн ката элек. Качан гана териштирүү соңуна чыккан соң так маалымат берилери айтылды. Бул жолдоолор боюнча өрттүн себебин техникалык мүмкүнчүлүктөргө байланыштырууда. 23 сентябрь күнү саат 12:50 чамасында Бишкек шаарынын ички иштер бөлүмүнүн нөмөт бөлүмүнө маалымат келип түшкөн. Ала Тоо аянтында автоунаанын күйүшү тууралуу. Бул маалымат Бишкек шаарынын 1-май районуна катталып, азыркы учурда техникалык экспертизалар дайындалган. Алдын ала маалымат боюнча бул электричествонун замыканиясынан болуп чыккан өрт. Белгилей кетүүчү жагдай күөлөр өрттү өчүрүү унаасы жетип келгенче каз катар тизилген жеңил унааларды сактап калуу үчүн өз күчү менен жылдырууга аракет кылышыптыр. Көрүштөн чыгарып өзү жалгыз түртө албай аттыр да. А жанындагы машина да күйүп кетпеди өзү. Жанындагы 3 машинаны мына элдин жардамы менен түртүп чыктык. Айтымдарында өрт кызматынын тобу 7 мүнөттөн кийин келген. Өрт толугу менен жабдуулардын эскиргине карабай аракет кылып өчүрүлгөн. Ал эми тармактын техникалык базасы боюнча өткөн жумада биздин телеканал аркылуу түз эфирде маалымат берип маектешкен. Бир өзгөчө кырдаалдар тармагы бүгүн авариялык абалдагы эсептер тууралуу маалыматты четке кагат. Ну такого не должно быть, чтобы отказ техники. То есть если во время пожара отказала техника, приезжает другая техника. Атайын тоолуу аймактарда жүрүүчү унаалар келген. Андан тышкары жана андай длинный рукав топкот, шлангилер узун туташтырып, анан суу жеткирүүчү шлангилер дагы жаңы алынып келинген. Бул жактан жетишсиз деп айта албайбыз, себеби мисалы бир барган чакыруу түшкөн аймакка бир уна жана андай суусу толтура жанагы атайын жана андай тепкич менен барышат. Эгер жетишпей баратса дагы кошумча унааны баягы кезекте турган атайын топту чакырып алышат. Азырынча укук коргоо органдары кечеги өрт кырсыгы боюнча эле эмес, акыркы 2 жумадагы көрүнүштөр боюнча териштирүү жүрүп жаткандыгын билдиришүүдө. Ал эми өзгөчө кырдаалдар министрлиги өрткө каршы туруу боюнча көзөмөл күчөтүлүп, өзгөчө борбордо техникага көңүл буруу катуулаганын айтышууда. Шекер Сатыбалдыева, Алтынбек Кубанычбеков, Нью ТВ.